Жалпыңыздарга ассалам алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, амансыздарбы? Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Көтөрмө айылына келип калдык. Жас чабандоз балбан Адилеттин атыны бүгүнкү чыгарылышта көрсөтүп беребиз. Числону эскерте кетебиз: 23-март 2022-жыл. Алейкум ассалам, Адилет, кандай, ден соолук жакшыбы? Бу БТР танканы минип алыпсың го экем. Иштер жакшыбы? Чакырган экенсиң, келдик. Мындан бир ай мурда красавчик деп ат чыгардың эле, тез эле чалдың, чыгаргандан кийин сатылды, алып коюң экен, номерим алып коюң деп тез эле айттың. Кайсыл жака сатылды ат? Ноокатка эле калды сатылып. Ноокатка эле калды, өзүңөргө эле. Ооба. Талаш болуп кетти ат. Талаш болдубу? Насип экен да эми. Каяка бул чоң атты минип алыпсың, бул ат тууралуу эми өзүң маалымат берчи, жашы канчада? Жашы 4 жаш, жаңасы. Жаңасы. Бою 1.72, уровеньге 1.70. 1.72 метрлесе. Уровеньге. 70 плюсу менен экен да мында, 70 плюсу менен экен. Мына көкүрөктөрүн караңыздар, аябай көкүрөктөрү да кең, туяктары чоң экен. Азыр жеңилдигин сурайбыз. Жеп ичиши кандай аттын? Жеп ичи комбайн. Топко кириштеричи? Топко кирип чыгышы жакшы. Уят кылбайт. Эми бул сабалат менен, бул эме менен кирип чыкпаса болбосо керек. Ооба. Онча мынча ат тура элгидей эмес го бул атка. Азыр соруларын дагы көрсөтөлү. Такага туруштары кандай аттын? Туруштары совсем жоош. Мындай движениелеричи? Жеңил ат. Жеңилби? Жеңил ат. Чаап көрсөтөбүзбү атты? Чаап көрсөтөбүз. Сөзсүз чаап көрсөтөбүз. Мынакей, байкадыңыздарбы атты? Жакса алып калыңыздар, чоң ат издегендерге. Жашы да жаш экен да, чоң болгону менен, э? Бул эми кайсыл жактан келген жылкы негизи түбү? Бул Карабай менен Россия аралашкан. Аргынбы? Аралашмасы барбы? Бурулуштары, жүгүрүштөрүн бир көрсөтүп койбойсуңбу эми, анан баасына өтөбүз. Азыр эми боюну мунун өлчөштүн кереги жок, мына көрүнүп турса керек сразу эле. Сен дагы өзү мына Кыргыз атанын жакшы бир чабандоздорунун бирисиң. Жакшы аттарды минесиң. Айдачы, чаап көрсөтчү. Ошол жактан каттыгыраак жерден кичине узагыраак эле чапчы. Мынакей, Адилет стартта чаап көрсөтүп атат атты. Аттын күлүктүгүн байкаңыздар, ушундай ылайда кетип атат. Узагыраак эле чабам деди. Поворотту көрүңүздөр. Ордунда эле бурулду го жаныбар. Жеңил экен ат, а? Эми кызык болуп атат да, бул чоң аттын баасыны канча дейт экенсиң деп мен өзүм дагы кызыктар болуп турам баасына. Баасын айтчы. Мындай наз-наз кылбай, тарс-тарс айтканда баасы канча? Жак. 8 деп эле. 4000ге. Сата турган кылып эле. 4000 доллар. 4000 доллар экен аттын баасы мына. Көрдүңүздөрбү? Жаккан болсо азыр номерин айтабыз. Байланышын кайсы номер менен байланышат эми? Номерин 500 менен. Нөл беш, плюс 996, 500 18, 15, 15. 18, 15, 15 номери. 4, 79, 73, а? Дагы бир номерин айтып өтсөк. 773 менен. Нөл жети, жетимиш үч менен. 74, 79, 73. 74, 79, 73 номерине байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Чоң атты колдон чыгарбай алып калыңыздар. Саламатта калыңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун.